Урматтуу достор, биз ушул съемка кылып жүргөндө ар бир көрсөтүүнү даярдаганда дал ушундай каражатка абдан муктаж болуп жүргөн элек. Мына өзүңүздөр көрүп турган бул стабилизатор, анан мындай микрофондорго абдан муктаж болуп ушуну жетпей жүргөн элек. Мекендин кадырын достор, ким билет? Мекендин кадырын бул көчөгө чыккан адам билет. Дал ушундай бүгүнкү күндө мекенибизден алыс жүргөн мекендештерибиз Кыргызстан үчүн, биздеги абал үчүн абдан мындай бир кайдыгер эмес. Ошол эле учурда ушундай бир жакшы жакка өзгөрүүсүнө ынтызар болгон жарандарыбыз көп. Ушундай биздин ишмердүүлүктү колдоп, биздин мүмкүнчүлүктөрүбүз дагы да мындай açılışına şart tüzük berip atkan ушул Якутиядан аты жөнүн атагысы келбеген бир мекендешибиз чыгып дал ушундай каражаттарды алып берди. Бар болуңуздар, чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Ошол эле учурда биздин ушул көрүп аткан мекендештер, өзүңүздөрдүн жакшы дубаңыздарды, ыраазычылыгыңыздарды билдирип койсоңуздар деп айткыбыз келет. Барыңыздарга рахмат.